Мындары жергиликтүү өзүн-өзү башкаруу органдары менен ишкерчилик чөйрөсүн негиздүү текшерилет. Президенттин жарлыгына ылайык, укук коргоо органдарынын жана салык кызматынын аталган тармактардагы текшерүү жараяны өкмөттүн токтому менен жөнгө салынды. Эми текшерүүчүлөр прокуратуранын каттоосунан өтмөйүнчө ишкерлердин дагы айыл өкмөттөрүнүн дагы короосуна жакындай албайт. Теманы кабарчыбыз Улан Бакиров улантат. Текшерүүчүлөрдүн тизгинин тартуу боюнча президенттин жарлыгына ушул жылдын март айында кол коюлган. Ага ылайык бардык текшерүүлөр башкы прокуратурага катталып, коомчулукка ачык болушу керек. Мында пландуу текшерүү 5 күн мурда, ал эми капыстан текшерүү 1 сутка мурда башкы көзөмөл органы менен макулдашылышы шарт. Эгер жергиликтүү бийлик органы болсун же ишкер болсун, ага бир укук коргоо органы же салык органдары келсе текшерүүгө, ал сайтка кирип, башкы органдын сайтына кирип билсе болот. Чындыгында булар мыйзамдуу жана негиздүү жол менен келдиби? Эгер өзүнүн аты жок болсо, ал жерде ал текшерүү каттоодон өтпөсө болсо, андай болсо кечирип койгула. Силер катталбаган текшерүү келиптир. Мен бул текшерүүнү мыйзамдуу деп эсептебейм деп ошентип жооп берип койсо болот. Президент баштап мындай чечкиндүү чараларга барып жаткандын жүйөлүү себеби бар. Буга чейин бир айыл өкмөттү бир айда 40'тан ашык текшерүүчү баскан фактылар катталган. Жолдо кетип бара жатып, тигил же бул ишкерлик чөйрөсүнө кире калып, коркуткандар болсо четтен чыгат. Каттоого алып атканда жана биз айтпадык, мыйзамдуулук жана негиздүүлүк. Негиздүүлүгүнүн бир элементтери ушул да. Эгерде мурда текшерип кеткен болсо, же болбосо ошол учурда текшерип аткан органдар болсо, ошол органга бардыгы өткөрүлүп, бир орган текшерип жыйынтык чыгарылышы керек. А эгерде мурда текшерүү болуп бүткөн болсо, аны да текшерүүгө кайрылап жол берилбейт. Белгилей кетсек, укук коргоо системасынын реформасына ылайык ишкерлик чөйрөсүн бир гана экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы текшерет. Баягыдай УКМКдан келдим же 5-чи бөлүмдөнмүн деп кызматтык бөлүгүн көрсөтүп, ишкерди уайымга салгандар болбойт. Да, мы знаем раньше, как работала финансовая полиция. Биз мурун каржы полициясы кандай иштегенин билебиз. Эми экономикалык каршы кылмыштарга күрөшүү кызматы жакшы жакка өзгөрдү дегенге ишенгибиз келет. Маалымат катар айтсам, мындан ары ишкерлер тигил же бул укук коргоо органдарынын үстүнө башкы прокуратурадан кайрылгандан коркуп жатса, аларды тейлеген уюмдарга же ассоциацияларга кайрылса болот. Жалпылап айтканда, жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдарын прокуратура гана көзөмөлдөсө, ишкерлерди экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы тескейт. Бирок айрым улут коопсуздугуна коркунуч туудурган абалдарда ишке тиешелүү органдарда кирише алат. Мындан тышкары бул чаралар бир гана мыйзамдуу иштеген ишкерлерге тийиштүү. Ал эми көлөкөдө жашырынып иштегендерди бардыгы каалаган учурунда текшере бериши мүмкүн. Улан Бакиров, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук 1-канал.